29 жаштагы Самара Камалова 3 жылдан бери аккан оорусу менен алышып келет. Илдетти илештиргенин кош бойлуу кезинде билип, аман эсен көз жарган, бирок жолдош менен 2 ажырым жолго түшүп, башына келген сыноого учурда жалгыз туруштук берүүдө. Лечением бүттү, нолдомун. Иммунитет слабый, көп элге аралаша албай. 3 жылдан бери оорусам, ушул балам деңсеп келем. Ушул балам үчүн жашайын. Ушул балам үчүн турмушуп чыгайын, энесиз калбасын, жетим калбасын деп. Ушул баламдын жакшылыгын көргүм келет. Ушул баламды жакшы тарбиялагым келет. Өзүм энелик берибин төккүм келет. Камалова 12 жолу химиотерапия алган. Мындан улам иммунитети түшүп, организм абдан эле алсырап кетти. Ушул күнгө чейин бир туугандары, жакын санаалаштары ар тараптан көмөктөшүп келет. Деген менен Индияга барып дарыланууга көп суммадагы каражат керектелүүдө. Дал ушул себептен ал жалпы журтка кайрылууга мажбур болууда. Каржы жагынан бир туугандарым, биринчи баш болуп апам, досторум, классташтарым, айылдаштарым колдон келишинче жардам берип отту, бирок мен мындай чоң элге кайрылган жокмун да. Өздөрү эле көңүлдөн чыгарып, ушу көбүнөсө ушу бир туугандарым көтөрүп кетет. Көп суммада акча кетет экен да. Анан азыр ушу Индияга деп да бир ниет кылып атам да. Азыр эми жашмын. Учурда каарманыбызды карап, апасы күнү түнү жанында. Балдарын жалгыз чоңойткон эне кызы ооруп калганын абдан оор кабыл алганын айтат. Ошентсе да жакшылыктан үмүт үзбөй, кызым сакайып кетсе экен деп болгон аракетин көрүүдө. Үзүлбөгөн үмүт менен ушу Индия болсо, Индия Турция болсо, Турцияга апарып дарылатканга жардам бериңиздер. Ушу балдары уулуну чоңойтуп, бир туугандары менен жакшылыкта да жүрсүн. Алла таалам баарыңарды жакшы ниетиңерди жеткиле. Эч качан энеге балам дедиртпесин экен. Самара Камалова кайрымдуу элден жардам болуу оруна ишенет. Оордан айыгып, балам үчүн жашашым керек деген энеге жардам колун сунам дегендер төмөнкү реквизиттерге каражат которо алышат. Даниил Бактыбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.